Каротен плюс. Каротен плюс бизде асидиядан жасалат. Асидия бул кызыл түстөгү кап сыяктуу жана эки ооздуу, кумарага окшош деңиз жаныбары. Асидиянын жогорку катмарлары төмөндөгүдөй курамдарга абдан бай келет: Б тобундагы витаминдерге, каротиноиддердин 12 түрүнө, темир, алмаштырылгыс аминокислоталарга, фосфолипиддерге, нейтралдуу липиддерге, поликаныкпаган май кислоталарына, макро жана микроэлементтердин сейрек түрлөрүнө, анын ичинде ванадий да бар. Каротен плюс продуктусунун курамындагыларынын баарынан көбү каротиноиддер. Качан рациондо каротиноиддерге бай продуктылар жетишпесе, көздүн курчтугу төмөндөйт. Өзүнүн курамы боюнча уникалдуу Каротен плюс продуктусунда каротиноиддердин дээрлик баардык түрү кездешет, өзгөчө лютеин. Ал көрүүнүн жакшырышына жардам берет. Продуктунун ошондой эле организмдин жалпы тонусун жакшыртууга жана азыркы адамдарга таандык болгон уйкусуздук, урушчаактык, көңүл буруунун концентрациясынын ылдыйлашы жана башка бир катар психоэмоционалдык бузуулардын басаңдатаарын белгилей кетпесе болбойт. Каротен плюсту кайсыл учурда көрсөтмөгө жазабыз? Миопия, курактык макулярдык дегенерацияда көрүүнүн курчтугун жакшыртууга, иммунитетти колдоого, холестерин алмашууну нормалдаштырууга, май метаболизминин процесстерине, боор, бөйрөк үстүндөгү бездер, көз, борбордук нерв системасы, калкан бези сыяктуу өтө аярлуу органдардын клеткаларындагы энергетикалык жана биохимиялык метаболизмди колдоо үчүн колдонобуз. Нерв ткандарындагы дегенеративдик өзгөрүүлөрдүн өнүгүүсүнө тоскоол болуш үчүн, эмоционалдык фонду жакшыртуу үчүн, организмдин туруштук берүүсүн жана чыдамкайлыгын күчөтүү үчүн колдонобуз. Темир дефициттик анемияга, клеткалардын эркин радикалдардан коргоо жана каруусун алдын алуу үчүн, организмди кычкылдануу процесстерин интенсивдүүлүгүн азайтуу үчүн, онкологиялык оорулардын негизги дарылоого кошумча катары эле ичүүгө болот.